Ошондуктан бул улуу Алла Тааланын неаматы. Хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: قال الله تعالى, жараткан Алла Таала өзү айтат экен, хадиси кудуси деп коебуз. يا ابن آدم, эй адам баласы, إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. Эй адам баласы, сен менен дуа эле кыла берсең, үмүттө эле тура берсең болду, сенен кандай күнөө болсун, боло берсин, мен баарын кечире берем, мага баары бир дейт да Алла Таала. Мынаны карачы, эмне деп атат. Экинчисин угуп ал: يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عناء السماء ثم استغفرتني غفرت لك. Эй адам баласы, сенин күнөөңчү жерден баштап боло берип, боло берип, мына асмандагы булутка чейин тиреп калса күнөөң, ошодон кийин дагы эгерде сен менен кечирим сурасаң, күнөөңдү кечирип салам дейт. Карачы, кечирүүчү зат Алла. Алланын аты Гафур, Алланын аты Гаффар, Алланын аты Афу. Кечирүүчү зат Алла, кечиргенди жакшы көрүүчү зат. Алла суралганды жакшы көрөт. Жараткан Алла суралганды жакшы көрөт. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. Эй адам баласы, эгерде сен жер бетин толтуруп күнөө алып келсең, мага ушундай абалда жолуксаң, мага эч бир нерсени ширк келтирбей, бирөөнү шерик кылып кошпой, угуп ал, жер бетин толтуруп кечирим менен сага барам дейт Алла Таала. Жер бетинин, Алла Таала күнөөңө жер бетин толтуруп кечирим берем сага дейт. Карачы, бул жараткан Алла субханаху ва тааланын мээрими, Алланын ырайымы чексиз. Жараткан Алла пендени күтөт, пенде кечирим сурайбы экен деп. Качан пенде кечирим сурайбы, Алла күтөт, ушуну жакшы көрөт. Дуанын кабыл болушунун себептери бар, туугандар. Дуа кабыл болбой калгандын да себептери бар. Ошон үчүн кабыл болуусунун себептеринин эң күчтүүсү худурул калб деп коет, жүрөктү ойготойлу да.